Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар, туугандар? Кутман күнүңүздөр менен! Талас областы, Манас району, Покровкада, туугандар. Бул главный трасса, Пушкинден келаткан, Покровкага кирген трасса, туугандар. Бул жакта центральный мечит бар, баарыңыздар билесиздер, туугандар. Бул бурчта ушундай Кубан деген магазин бар. Анан бул жактагы этажканы билесиздер, туугандар. Мынакей этаж домдор. Ушу домдон үч комнаталуу үй сатыкка чыгат, туугандар. Наркы четтеги подъезд, биринчи этаж экен. Ошо сатыкка чыгат, сиздерге тартып көрсөтүп берейин. Туугандар, азыр мынакей ушул жак менен кирип, жакшы да негизи, мына трассанын жээгинде. Бул жака жумага мечитке жакын экен, кыскасы. Центрга, бияка жолдун боюна, Пушкинге, Кировкага кетесиз, кетип каласыздар да. Ушул домдун ушул эң четки биринчи подъезд экен. Ошого барып, азыр тартып көрсөтүп берем, биз менен болуп туруңуздар. Этажканын мынакей биринчи подъездине келдик. Азыр кирип, биринчи этаждагы үйгө киребиз. Бисмилля деп кирейик. Үйгө киргенде прихожка, баардыгын ушуну обойлопсуң, баардыгы бир цвет экен да. Демек, биринчи каяктан баштайык? Кухнядан баштайыкпы? Кухня экен бул жагы, туугандар. Мынакей кухня көрүнүп тур. Анан биякта немелер киргенби, отопление барбы, дос? Ооба, отопление бар. Отопление бар, э? Бул каяктан кирген отопление ошондо? Же өзүңөр жагасыңарбы? Электрический бул жерде. Электрический, өзүңөр эле караштуу? Ооба. Кыш кызын кандай болот? Полный жылыйбы? Полный. Неме, от менен эмес? От менен эмес, жок. Ысык суу. Биякта кала тургандар эмне бар? Ушул кухонный могу бүт баары калат. Мунун баардыгы калат, э? Холодильниктер кетет? Булар уже кетет. Кухня экен бул жагы. Анан бул жагы холл экен, холлдон мындай кылып жакшы кылыпсыңар. Бияк түз залбы? Бул жак зал. Примерно ушул 3,5га? 3,5га 5,3. 3,5га 5,3, 5,5га чейин барып калат экен бул жагы. Паровойлор чугунный, эски эле паровойлор экен. Балкон бар экен да? Бар, эми бар. Бул жакта балкон бар экен. Нар жагы торолгон решеткасы менен. Решетка менен торолгон балкону бар экен. Жакшы, зал менен тааныштык. Үстү плита да, обычный эле. Кийинки комнаталарга барайык. А бул жагы? Санузел. Санузел. Эч ким жокпу? Ана өзүнчө бөлүпсүңөр, э? Бөлүнгөн болсо. Мынакей, жакшы. Буягы душевой? Душевой. Кафелденип жакшы экен бул жагы. Баардыгы кол жуасың, дарат алганга бүтүш. Аристон бүт калат. Аристон калат экен. Анда жерге стиральный машина орнотсо болот бүт. Мына жерге местосу бар экен. Жакшы. Ушул шарт бар экен, дарат алганга тиги э? Жакшы экен. Бул жагы детский. Түз эле кирип кетейик. Бул жагы детский болуп калат экен. Канча болуп калат? Буягы деле примерно 3,5га 2,5 болуп калат экен да. 3,5га 2,5 болуп калат экен размер. Баардыгы паровой. Бул жакта да силерге эле караштуу да неме бар экен го, балкон. Балкон бар, анын астында дагы тиги жерде жер турат го, ошол жерин курчап алса болот да мындай. О, не, нар жагынбы? Курчап алса болот экен, э? Ооба, кичинекей кылып курчап. Силерге караштуу. Ооба, огород кылып алса болот да. Жакшы экен. Кийинки комнаталарды бир комната калды, э, ушунда? Бул жагы. Бияк спальня. Спальня. Бул жак взрослый эле спальня экен. Жакшы. Бул Жакшы. жактан да мына кала турган ушул спальный гарнитур полный Бул калат. калат. Мунун баардыгы калат экен, э? Комоддору бар бүт. Неме, сонун экен бул жак, уют, мына кенен экен да. Чоңдорго спальня. Жакшы. А могу бурч кладовкабы, эмне эле? Бул жагында. Биягында. Ошол эшиги бар экен да биягындачы. Кладовка да. Майда чүйдөн жыйнап коет экенсиң, э? Жакшы. Үйдүн жанында полкасы, полка кылып койсоң болот экен дагы. Өзүнчө эшиги бар экен. Комнаталар менен анан тааныштык. Баасын канча дейсиң эми? 11 деп атабыз. 11 доллар менен, э? Негизи сом менен айтсак, сомго өтсөк жакшы болмок да. Анан кээ бирлер анча эсеп менен небете албайт да. Сом. Ошо сом менен эсептегенде ушул миллионго чейин болуп калат экен да. Сом менен миллионго чейинки. Миллионго жетпейт экен да, кыскасы, э? Жетпейт да. Кеми барбы, жокпу? Бар, сүйлөшөбүз да. Телефон номери экранда, ошого байланышасыңар. Кеми бар, туугандар. Эртерээк байланышып алып калгыла, жакшы эле чоң эле семьяга жакшы экен. Бар шарттарын баары эле жакшы экен, э? Балкон бар тиягында да. Балкондорун көрдүк. Ошол. Анан келген киши дагы каалагандай өздөрүнө ыңгайлуу условия кылып алса болот экен. Ошол сиздер менен болгон Турар ТВ, эртерээк байланышкыла.